Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Саламатсыздарбы. Yesterday, the guys and I went to the mall. There was a big holiday sale. It was a great day for shopping. Вчера с ребятами я ходил в торговый центр. Там были праздничные скидки. Это был великолепный день для покупок. To tell this story in Kyrgyz, I guess we need to learn new tense, the past definite. Чтобы рассказать эту историю на кыргызском языке, мне кажется, нам нужно выучить новое время. Айкын өткөн чак. Прошедшее определенное время. So, today in our program, Бүгүнкү телеберүүдө Сөз кутучасы. Изучаем новые слова. Let's study some new words. Грамматика үйү. Основные правила кыргызской грамматики. Basic rules of Kyrgyz grammar. А. Б. В. Г. Д. Е. Ё. Ж. З. И. К. Л. М. Н. Н. О. Ö. P. R. S. Т. У. Ü. F. H. Z. Ç. Ş. Ş. Ажыратуу белгиси. I. Жумшартуу белгиси. Ю. Я. П. Пияз. Пахта. Пиль. Кыргыз тилинин кезектеги сабагына кош келиңиздер. Добро пожаловать на очередной урок кыргызского языка. welcome to another Kyrgyz lesson. Мүмкүн болсо өзүңүздөр менен тааныштырып койсоңуздар. Please, introduce yourselves. Benim adım Marilyn, ben Amerika'dan geldim. Саламатсыздарбы? Менин атым Акико. Мен Жапониядан келдим. Саламатсыздарбы, менин атым Карина. Мен Кыргызстандыкмын. Саламатсыздарбы, менин атым Жан-Батист. Мен Франциядан келдим. Саламатсыздарбы, менин атым Кесе, мен Пакистандан келдим. Для того, чтобы описать события, произошедшие в недавнем прошлом, в которых мы приняли непосредственное участие, нам необходимо выучить самую употребимую прошедшую форму глагола айкын өткөн чак – прошедшее определенное время. To describe events which happened in the past and in which we participated personally, we need to study the most used past tense in Kyrgyz, the past definite tense. I think it will also be useful to learn some new words on the topic of shopping. We will do it immediately. Давайте сразу перейдем к изучению новых слов на тему покупки. Издүү. Искать. To look for. Издүү. Издүү. Жоготуу. Терять. To lose. Жоготуу. Жоготуу. Табуу. Находить. To find. Табуу. Табуу. Тандоо. Выбирать. To choose. Тандоо. Тандоо. Сатуу. Продавать. To sell. Сатуу. Сатуу.
Сату алу. Покупать. To buy. Сату алу. Сату алу. Заказ жасу. Заказывать. To book. To order. Заказ жасу. Заказ жасу. Төлөө. Платить. To pay for. Төлөө. Төлөө. Жөнөтүү. Отправлять. To send. Жөнөтүү. Жөнөтүү. Жеткирүү. Доставлять. To deliver. Жеткирүү. Жеткирүү. Телевизор. Телевизор. TV set. Телевизор. Телевизор. Радио. Радио. Radio. Радио. Радио. Телефон. Телефон. Telephone. Телефон. Телефон. Фотоаппарат. Фотоаппарат. Camera. Фотоаппарат. Фотоаппарат. Ütük. Утюг. Iron. Ütük. Ütük. Чаңсорғыч. Пылесос. Vacuum cleaner. Чаңсорғыч. Чаңсорғыч. Кир жуугуч машине. Стиральная машина. Washing machine. Кир жуугуч машине. Кир жуугуч машине. Муздаткыч. Холодильник. Fridge. Муздаткыч. Муздаткыч. Ашхана плитасы. Кухонная плита. Cooker. Stove. Ашхана плитасы. Ашхана плитасы. А теперь давайте взглянем на таблицу времен глагола. And now, let's look at a table of verb tenses. Айкын өткөн чак. Прошедшее определенное время. The past definite tense. Прошедшее определенное время означает действие, которое произошло в недавнем прошлом, и говорящий является его участником или свидетелем. The past definite tense indicates the action that happened in the recent past, and the speaker was a participant or an eyewitness. Прошедшее определенное время образуется путем присоединения к корневой основе глагола аффикса «ды», а также личных окончаний. The past definite tense is formed by adding the suffix d to the verb stem plus personal endings. For example, Например,
Я работал. Мен иштедим. I worked. Ты работал. Сен иштедиң. You worked. Вы работали. Вежливо в единственном числе. Сиз иштедиңиз. You worked. Polite in singular form. Он работал. Она работала. Оно работало. Ал иштеди. He worked. She worked. It worked. Мы работали. Биз иштедик. We worked. Вы работали. Силер иштедиңер. You worked. Вы работали вежливо во множественном числе. Сиздер иштедиңиздер. You worked. Polite in plural form. Они работали. Алар иштеди или алар иштешти. They worked. Напомню, если слово оканчивается на глухую согласную, аффикс «ды» переходит на глухую «ты». Например, тап, тап-ты. Please note, if the word ends with an unvoiced consonant, the suffix d changes into the unvoiced t. For example, top, top-ды. Чаще всего прошедшее определенное время имеет точные указания времени и употребляется со следующими наречиями. The past definite tense often designates the time exactly and can be used with the following adverbs. Гече – вчера. Yesterday, Гече эртең менен – вчера утром. yesterday morning, Гече күндүз – вчера днем. yesterday afternoon, Гече кечинде – вчера вечером. yesterday evening, Мурдагы күнү – позавчера. the day before yesterday, Баягы күнү – недавно. recently, lately, Өткөн жумада, мурунку жумада, на прошлой неделе. last week, Өткөн мурунку айда, в прошлом месяце. last month, Өткөн мурунку жылы, в прошлом году. last year, 2 мүнөт мурун, 2 минуты назад. 2 minutes ago, 2 саат мурун, 2 часа назад. 2 hours ago, И другие. and others. Давайте попробуем ответить на вопрос. Что делал вчера этот человек? Бул киши кече эмне иш жасады? Let's try to answer the question, what did this person do yesterday? Бул киши кече эмне иш жасады? Бул этот, This киши человек, person, кече вчера, yesterday, эмне что? what, Иш работа, work. Джаса – корневая основа глагола «делать» и аффикс прошедшего определенного времени «ды». The stem of the verb to do, jasa, and the suffix of the past definite tense, d. При ответе на этот вопрос нам пригодится табыш чундумы – винительный падеж с аффиксом «ны», фонетический вариант, которого мы уже изучали. To answer this question, we will need the accusative case, tabush jundame n, phonetic variations of which we have already studied. Винительный падеж выступает в предложении в роли прямого дополнения, то есть отвечает на вопрос «кого что» и указывает на объект, на который направлено действие. Например, «Я смотрел что?» – это кино. Мен бул кинону көрдүм. The accusative case is used in a sentence as the direct object. That is, it answers the question who or what and indicates the thing upon which the verb directs its action. For example, I watched what? The film. Мен бул кинону көрдүм. В кыргызском языке иногда винительный падеж может опускаться. В этом случае он передает оттенок неопределенности. Например, «Я смотрел кино». Неизвестно, какое именно. Мен кино көрдүм. In Kyrgyz, the accusative case can sometimes be dropped. In this case, it conveys a sense of indefiniteness. For example, I watched a movie. Мен кино көрдүм. This is indefinite. We don't know exactly which movie I watched. Бул киши кече эмне иш жасады? Она пошла в магазин и искала бытовую технику. Ал дүкөнгө барды жана үй тиричилик техниканы издеди. Ал кайсы техниканы издеди? Ал телевизор, үтүктү, чаң сөргүчтү, кир жөгөч машинени, муздаккычты, жана ашкана плитасын издеди. Дүкөндө эмнени жоготту? Арынамыянды жоготту. Кийин
намыянын таптыбы? Ооба, намыяндей бир кыз тапытты да аялга берди. Ал киши кандай техниканы тандады? Ал чоң телевизорду. Кичиники уюттукту. Жана чоң гер жогоч машинини тандады. Аларды сатып алдыбы? Ооба, сатып алды. Чаң соргучту сатып алдыбы? Жок. А как сказать в отрицательной форме? Отрицательная форма прошедшего определенного времени образуется с помощью аффикса «ган» и слова «джок», к которому присоединяются личные окончания. Например, «я не работал», «мен иштеген жокмун». The negative form of the past definite tense is formed by the suffix gan and the word jok plus personal endings. For example, I didn't work. Мен иштеген жокмун. Жок. Ал чоң соргучту сатып алган жок. Ашкана плитасында сатып алган жок. Ал телевизорду заказ жасады, акчасын төлөдү. Жакшы. Кечээ майрам күнү болду. Үйдө эмне иш жасадыңыздар? Мен keçi bayram günü eç iş jazagan jokmun. Erте turgan jokmun. Күнүгү jazagan jokmun. Keçe köpkü çayın azaldım. Biraz tamak içtim da dostlarım menен жолугуштум. Досторуңуз менен кайсы жерден жолугуштуңуз? How do you say trade center in Kyrgyz? Сода борбору. Это слово означает торговый центр. Биз сода борборунда жолугуштук. Сиз да бардыңызбы? Баары биз бардык. Кечки чейин чогуу болду. Ал жерде баарыңыздар убакытты кандай өткөрдүңүздөр? Жакшы эс алдык, киносалда кино көрдүк. Майрамдык концертти ыктык. Кафеде тамак ичтик. Сода борборунда кечээ чоң арзандатуулар болду. Арзандатуу. Это скидки, да? Я часто встречаю это слово на витринах магазинов. Yes, the word арзандатуу means sale. We bought many things. Көп буюмдарды сатып алдык. Мисалы, мен эски телефонумду жоготтум эле. Жаңы телефонумду сатып алдым. Мен ага жардам бердим, жакшы телефондум тандадым. Biz kızlar türlü kiyimlerdi satıp aldık. Мен жаңы фотоаппарат алдым. Баарыбыз сүрөткө түштүк. Ал сүрөттөрдү ата-энелерибизге, досторубуздарга интернет аркылуу жөнөттүк. Кечээ абдан сонун кызыктуу күн болду. Балдар менен майрам күнүн жакшы өткөрдүк. We would like to wish our viewers a very happy holiday with friends and family. Мы желаем и нашим зрителям провести незабываемое время в хорошей компании. Жакшы ынак жору жолдошторуңуздар менен унутулгус убакытты көңүлдүү өткөрүүңүздөрдү каалайбыз. Жакшы калыңыздар. Бар болуңуздар.